Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силер саналуу күндөрдөн кийин 11 жыл окуп билим алган алтын уяңар мектеп менен кош айтышып, уядан учканы турасыңар. Силердин алдыңарда көптөгөн турмуштук сыноолор күтүп турат. Ошол сыноолордон эч бир тоскоолдугу жок өтүп, өзүңөр тандаган бир кесиптин ээси болуп, турмуштан өз ордуңарды табышыңарга мен чын ниетимден тилектешмин. Силерге баа жеткис байлык болгон бекем ден соолук, узун өмүр каалайм. Жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр, сапарыңар байсалдуу болсун. Силерге дагы бир жолу ак жол, бүтүрүүчүлөр! Силерди бүгүнкү 25-май, акыркы коңгуроо күнүңөр менен чын дилимден куттуктаймын. Мугалим — сезимимде ыйык адам. Мугалим чындыгында кыйын адам. Бул жашоодо көрүнүктүү инсандар да, президент да мугалимден билим алган. О, мугалим, мээрим төктүң жүрөктөн, окуучу үчүн окуттуң ак тилектен. Ошол өткөн опол тоодой эмгегиң орун алды ойдон чыккыс жүрөктөн. Билим үчүн мугалимге бардың да, билим үчүн мугалимге бардың да. Биз, адамдар, ар кесипте иштеген карыздарбыз мугалимдин алдында. Төмөн түшүп машакатка карабай, кыялдарың кудуң эле баладай, аябастан бүт эмгегиң арнашып, азбы көппү маянасын санабай. Мугалим — илим билим жолун самап, мугалим жаштар үчүн сыймыктанат. Мугалим мөмө жемиш дарак бизге, жүрөккө, түбөлүккө ардакталат. Жашоого жол көрсөтүп, багыт берген талыкпас акыл эмгек сөзү менен билимден бийиктикти, урмат сыйды табышкан ак эмгектен, маңдай терден. Мугалим — суусу соолубас кайнар булак, мугалим — сулуу гана арча дарак, мугалим — жарык нурун кенен чачкан, мугалим — кылымдарга өчпөс чырак. Мектебим мен окуткан эжелерим, агайларым, мектебим тарбиялап чоңойттуң го мени дайым. Баш ийип таазим кылам биздеди адам кылган мектебим, сени унутпай, өмүр бою сени сыйлайм. Классташ кыздар, балдар, кайдадыр алыстарга учасыңар. Классташ кыздар, балдар, кош болду кечээки эле балапандар. Классташ кыздар, балдар, унутпа уяңарды, учкан куштар. Классташ кыздар, балдар, каалаймын ачылса экен ал жолуңар. Дос болуп 10 жыл бою бир класста бирге окудук, дос болуп бала кезден кубалашып биз ойнодук. Коңгуроо шыңгырады, убакыт зымырады. Эй, достор, өттү күндөр, балалык кез артта калды. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, көптөн күткөн мектеп менен коштошуу мезгили да келип жетти. Сиздерге бул жашоонун байлыгы болгон чын ден соолук, жашооңуздар жалаң гана жакшылыктар менен коштолсун. Буюрса, жалпы республикалык тестирлөөдө эң жогорку баллды алып, эң жакшы окуу жайга тапшырып, өзүңүздөр сүйгөн кесиптин ээси болуңуздар. Жашооңуздарда, окууңуздарда албан албан ийгиликтер коштолсун. Биздин мектеп сыймыктанган, жалпы Кыргызстан сыймыктанган инсандардан болууңуздарга тилектешмин. Ардактуу эжеке, агайлар, ушундай кырдаалда, ушундай кыйынчылык мезгилде окуучулардын келечегине кайдыгер карабай, мээримиңиздердин, кайратыңыздардын күчтүү экендигин далилдеген эбегейсиз эмгегиңиздер эң чоң мактоого арзыйт. Алтын жакут берметтей билим деңизинде кеме айдаган, келечек муундардын жаркын келечегине нурун чачкан эжеке, агайлар, сиздерге таазим.